Төртүнчү бөлүм. Ошентип, мен сүйгөн жана сагынган бир туугандар, силер менин кубанычым жана таажымсыңар. Теңир жолунда бекем тургула, сүйүктүүлөрүм. Эйдиядан жана Синтихеден өтүнөрүм, Теңир жолунда оюңар бир болсун. Жан досум, сенден да өтүнөм, бул аялдарга жардам бер, анткени алар мени менен, Килемес менен жана ысымдары өмүр китебине жазылган башка кызматташтарым менен бирге жакшы кабар таратуу ишине катышышты. Ар дайым Теңир менен кубангыла, дагы да айтам, кубангыла. Силердин момундугуңар баардык адамдарга маалым болсун. Теңир жакын. Эч нерсе тууралуу кам санабагыла. Ар дайым сыйынганда жана жалынганда каалооңорду ыраазычылык билдирүү менен Кудайга айткыла. Ошентип, Кудайдын акыл жеткис тынчтыгы силердин жүрөгүңөрдү жана ойлоруңарды Машаяк Иса аркылуу сактайт. Ошентип, бир туугандарым, эмне чындык, эмне туура, эмне адилеттүү, эмне таза болсо, эмне адептүүлүккө жатса, эмне мактоого арзырлык болсо, ошол жөнүндө ойлогула. Менден эмнени үйрөнсөңөр, эмнени кабыл алсаңар, эмнени уксаңар, эмнени көрсөңөр, ошону аткаргыла. Ошондо тынчтыктын булагы болгон Кудай силер менен болот. Мага кайрадан кам көрө баштаганыңар үчүн Теңир менен абдан кубандым. Буга чейин деле мага кам көрүүнү ойлочусуңар, бирок ишке ашырууга ыңгайы келбей жүргөн. Муну муктаж болгонумдан улам айтып жаткан жокмун, себеби болгонуна ыраазы болууга үйрөнгөм. Жокчулукта да, молчулукта да жашай алам. Мен баардыгына үйрөнгөм. Ачкачылыкка да, токчулукка да, барга да, жокко да көнгөм. Мага күч кубат берген Иса Машаяк аркылуу баардыгын кыла алам. Бирок менин кайгыма ортоктош болгонуңар жакшы болду. Филиппиликтер, өзүңөр билесиңер, жакшы кабар таратыла баштаганда, Македониядан кеткенимде, жардам жиберүү жана кабыл алуу ишинде силерден башка эч бир жыйын мага көмөктөшкөн жок. Тессалоникада жүргөндө муктаж болгонумда силер мага бир нече ирет жардам жөнөттүңөр. Силерден жардам үмүт этип жаткан жокмун. Силердин пайдаңар үчүн көбөйүп жаткан жемишти каалап жатам. Мен баардыгын алдым. Менде баардыгы бар. Эпафродит аркылуу берип жибергендериңерди алдым. Ал тартууларыңар Кудайга жаккан жыпар жыттуу жагымдуу курмандыктар. Менин Кудайым силердин баардык кем карчыңарды Машаяк Иса аркылуу өзүнүн даңктуу байлыгы менен толуктайт. Кудай Атабыз кылымдан кылымга даңкталсын. Оомийин. Машаяк Исага ишенген ар бир ыйыкка салам айткыла. Менин жанымдагы бир туугандардын баары силерге салам айтып жатышат. Баардык ыйыктар, айрыкча падыша сарайындагылар силерге салам айтып жатышат. Баарыңарга Теңирибиз Иса Машаяк ырайымын төгө берсин. Оомийин.